Ассаляму алейкум, туугандар! Келиңиздер, кийинки биз адамды айтып берели. Үйлөнүү максатта таанышам дейт. Караңыздар, Баатырбек деген тууганыбыз 1998-жылы төрөлгөн, Жалал Абад областынан болот. Сүрөттү жөнөттү бизге. Бизнес тармагында продукт, мал чарба боюнча алектенет экен. Рост, боюнун узундугу 1,80, 70 килограмм. Альхамдулиллах дейт, намаз окуйбуз. Карапайым, жөнөкөй, тамашакөй экен мүнөзү. Максаты үй бүлө куруу. Так, куран окуу дейт. Эмнеге кызыгасыз? Куран окуу, футбол, саякаттоого кызыгат экен. 19 жаштан 24 жашка чейинки кыздар кайрылсаңыздар болот. Болочок түбөйүбүздүн көздүн карегиндей кароого, анткени ал сенин аманатың дейт. Ох, машалла, караңыздарчы. 15-суроого өзгөчө аяр мамиле кылат экен аялына. Талаптарым жок, анткени идеальный адам эмеспиз, жөнөкөй болсун, динден кабары бар, өзүн сыйласа болду дейт. 17-си динде. Так, 18-суроого бир ай, иншаллах дейт. Кыз хижабта болсо жакшыраак болот дейт. Ушундай, туугандар, бул Баатырбек деген мырзанын жазганы болду. Ошол Баатырбектин немесин кааласаңыздар, номерин кааласаңыздар же сүрөтүн көргүңүздөр келсе, биз WhatsAppты бул жака жазып коебуз жана Инстаграмга жүктөгөнбүз, Инстаграмдан дагы көрсөңүздөр болот. Башкаларга бөлүшүп коебуз, туугандар. Ассаляму алейкум.